Жалпы Суперту телеканалын көрүүчүлөрүнө салым жолдойбуз. Барыңыздарга көңүлдүү көрүү каалайбыз. Бүгүн бизде сулуулук берүүсү, ал эми кезекте каарманыбыз блогер Айнура Асанова менен. Саламатсызбы? Саламатчылык, келиңиздер. Кандайсыз? Келиңиздер. Бүгүн бизде сулуулук берүүсү. Сиз анда өзүңүзгө жаккан кийимдерди, образдарды көрсөтө аласыз эркин түрүндө элге, күйөрмандарга. Кайсыл жактан баштайбыз? Кайсыл кийимдерге басым жасайсыз? Ошол жактан баштайлы. Хорошо, значит, гардеробду көрсөтүш керек экен да. Кандай, кайсыл учурда кайга эмне кийип барасыз? Ошол мен кийген күнүмдүк Кийимдериңизди. Ооба. Жарайт. Меники эки шкафта да, основной шкафта батпай калгандарын бул жакка чыгарып койгом. Бул жакта көпчүлүгү дээрлик кышкы кийимдер. Курткаларым, пальто, чапандарым. Анан ошо батпай калгандары бул жакка чыгып кетти да, так основной шкафта дагы кийимдерим бар да. Акчаны деле мындай сапырып чачып кийингендердин катарына кирбейм. Бирок өзүмө жараштуусун гана эме кылам да, айтып коет го. Мода деле кубайм, иши кылып өзүмө эмне жарашса, эмне табитиме туура келип турган болсо, ошону сатып алып кийип кете берем да. Жүрөгүмө жакканы ушул чапан. Муну кыргыз элине белгилүү дизайнер Ирчечек Кевиз Сайрам Омбаева тигип берген. Этно стилде кылыпчы меники. Чынында жакшы. Муну аябай өзүм да жакшы көрөм. Бул эки кабаттан мындай кылып кийерсе да болот да. Ушунусу жагат. Өзгөчө гардеробто ошол орунду элейт да. Момдайын да тигип берген. Сонун бекен. Стили аябай жакшы экен, э? Да. Кышкы кийимдерден башталганда эле бул шубамды кийип көрсөтөйүн андай, Келиңиз. Муну деле эми кандай десем, тордойдон эле алгам. $3000 тегерегинде. Ага деле 1-3 жылдан ашты. Ушул гардеробумда эң биринчи, андан кийин курткаларым бар. Белек кимге жакпасын? Остор дүкөндөрү тармагынан жаңы жылдык акция. Мыкты Vivo смартфонун тандап, кепилденген жаңы жылдык белекке ээ болуңуз. Белекке ноутбук, колонка, кулакчын, смартфон, дагы башка көптөгөн буюмдарды беребиз. Эң сонун жана эң башкысы убагында. Жаңы жылга карата салтуу түрдө белек үчүн Остор дүкөндөрүнө. Бул ушул күз, кеч күзүндө кийсе жакшы да. Көнөк менен деле, шым менен деле кийип кетерсе сонун болот. Негизи баягы жумушка кийген көйнөктөр менен сырткары нарядный көйнөктөр бар. Бар эле меники мындай жабык. Мындай көйнөктөр экен да. Ыймандуу көйнөктөр экен. Бул сырттагы киребеш жердеги шифонер да. Батпай калган кийимдер ушул жакта да. Анан основной өзүмдүн шкафымды көргөзөйүн. Артист көйнөктөргө кезек берели. Бул ушул жалаң классика кийимдерим да. Получается. Менде бүт эле дээрлик басымдуусу ошо классический костюмдар. Ооба, чынында мен сизди көп иш-чараларга барганыңызда классикалык кийимдер менен көбүрөөк көрөм да. Анан айтсаңыз, кийимдерди сиз бир эле жолу иш-чарага кийип барасызбы? Ал кийимдер калып калабы? Кандай болот? Эмне болот? Же туугандарга берип коесузбу? Ушул жөнүндө сөз кылбайлыбы? Тура берет да мынакей. Классикалык кийимдерди негизи көпчүлүккө эми мамлекеттик ишканаларда иштеген эле эмелерге берем, эми берчү адамдарга берем да. А так жактырган эмелерим, костюмдарым ушинтип билинип тура берет. Сиздин кийимдериңиз орточо эсеп менен алганда канчадан башталат? Костюмдар эми $200, $100 ар кандай болуп калат го. Рубашкалар болсо 3000-4000 тегереги, шым, костюм үстү түйүн менен болуп кала турган болсо, ошо $150-200 тегерегинде болуп калат да. Так, бул образ болсо офисный.
Минеки как раз жумушка кышында брючный эле көп кийем да. Ушундай образ, бир образ классикалык. Туфли болсо Zara. Басы 150 доллар тегерек. Эми офиске ушу чаканараак момундай сумка, саат бул обязательно. Сөйкө, шакек тоже мындай жарашыктуу, өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, мындай ыңгайлуусу да. Окуунун бүткөндөн бери эле бул жака шаарга келгенден, иштеп баштагандан бери эле, мамлекеттик жумушта иштегенден бери ушу классикалык кийимдерге көбүрөөк басым кылат экен да. Негизи шопинг айымды эс алдырат деп коет эмеспи? Анан сиз бул сөзгө канчалык деңгээлде кошуласыз? Эми шопинг терапия аялдар үчүн, аял заты үчүн бул эң жакшы терапия го. Эми мен жумасына деп айтпайм, айына деп деле айтпайм. Керек болгон учурда эле барып кийим сатып албасам, ашынган баягы шопоголиктерге кирбейм. Кийимдериңиздер бар экен, анан кийин акчанын көзүнө карабай монтип алган кийимдердин бирөөсү барбы сизде? Акчанын көзүн карабай. Бир жолу ошондой покупка кылдым. Се дегенде баламдын эмесин, кичинекей Дастандын тушоосун ресторандан беребиз деп, анан бирок жолдошум экөөбүз жок, үйдөн эле беребиз, доордон эле өткөрүп тушоосун кесип коебуз деп, анан артып калган акчага анан ошондой бир покупка кылдым да. Келиңиз анда көрбөйлү, кандай дейсиз? Албы ал каякта, мына Макс Маранын ошо кийимин алгам да, өзүмө жаккан ошо бир наряд алгам. Ушу самый безумный покупка болгон да. Мындай мен мисалы үчүн 36 миңге алдымбы, 40 миңге жакын көйнөктү мындай алам деп элестеткен эмесмин да. 10 миң, 15-20 миңге чейинки көйнөктөрдү допустимо да. Анан Макс Мара мен эле кийип коеюнчу деп алып алгандагым да. Мен билишимче, эң сиздин кийип жүргөн формаңыз үчүн ушул талкууга түшкөн, элдин арасында. Да. Эмесин этикеткасы менен чыгарганда бары зачем ушундай эле жайкы көйнөктү почти 40 миңге алып эмне кереги бар эле деген эмелер билдирүүлөр келген. Бирок мен эми ушинтип мүйүз чыгып кетеби деп алдым да, бирок чыккан жок. Бардыгы сыртка көтөргөнгө, баягы баары классика. Булардын баары болсо Индиядан келди да, магачы. Белек беришти да. Бул эме экен, слоновой кость деп коет экен. Укмушко? Ошо Индиядан тааныштар берди. Экөөнү берди да. Калгандары болсо, мына бул болсо классика. Бул болсо Луи Виттон. Эң кымбаты ушул окшойт, Ушунча келип калыптырбызбы жеке, анан элдин суранычы боюнча дагы суроолорго жооп ала кетели. Айтсаңыз, сизге катталуучулардан эң көп келген суроо кайсыл? Айымдардын көп берген суроосу, эки эле суроо. Бетиңизге кандай кам көрөсүз? Уходовый косметикаңыз кандай? Бетиңиз эмнеге мындай таза, жашынакай алып жүрөсүз? Эмнеге арыксыз? Эмне тамактанасыз? Фигураңызды кандай сактайсыз деген. Ушул эки суроо байма-бай берилип турат. Бул жерден деле жооп берип кетейин. Генетикадан да көп нерсе көз каранды да. Атаң же апаң арык болсо, генетикаң сөзсүз түрдө жакшы болот да. Кээ учурларда генетика дагы ойнобой калат. Эгерде айымдар башаламан тамактанып, майлуу дагы ушундай диета кармабай тамактанса, сөзсүз түрдө толуп кетет дагы, анан ашыкча көйгөйлөр дагы жаралышы мүмкүн да. Андыктан биринчиден эгерде айымдарда генетика жакшы болсо, бул эң сонун. Экинчиси,
спорт менен машыгып, туура тамактануу болсо, ал да эң сонунда. Ошондо айымдар чырайлуу, жакшынакай болуп, фигурасы да жакшы болот, бет дагы жакшы болот. Менин баамда жездебизди көбүрөөк сурашат экен да. Буга кандай деп жооп бересиз? Вообще без комментариев. Сизге де жас кылышабы? Негизи комментарийлерди көпчүлүк бөлүгү ошол нерсе менен байланышыптыр да. Менин билишимче. Инстаграмды касып келдиңерби? Да, үй бүлөлүк тема мындан ары мен жабык деп айта алам. Мындан ары жеке жашоомду айтпаган туура болот экен да. Жакшыраак болот экен да. Ошо. Менин кийинки образым ушундай спортивный, тренажерный залдарга барганда кие турган костюм. Эми айымдарга биртке болсо дагы мотивация кылып кетейин. Залга бара албайм, убактым жок деген айымдарга менин кеңешим момундай коврик сатып аласыздар дагы. Анан жумасына бир эң жок дегенде 2 жолу өзүңүздөргө жарым сааттан убакыт эме алып бересиздер. Мен азыр болсо сиздерге 1-2 көнүгүү көрсөтүп берейин. Өзүңүздөргө бир жарым саат эле убакыт арнасаңыздар, айымдар, келбетиңиздер да жакшы болот, фигураңыздар дагы жакшы болот. Ушул көнүгүү керек да, момундай кылып. Андан кийинки упражнениялар ушуга окшогондору момундайлар үйдө. Ушуга окшогон. Үйдө жасала турган, Үйдө жасала тургандар анан. Анан сиз мамлекеттик жумушта иш алып барасыз, эртеден кечки убакытка чейин. Анан ошондо үй оокаттарына же болбосо балдарыңызга каралаша турган жардамчыңыз барбы, кызматкер барбы, кандай? Ошол боюнча айта кетсеңиз. Жок. Кантип жетишесиз? Улусу мектепке барат, кичүүсү бала бакчага барат. Баарын кечинде топтоп келем. Бирин мектептен, бирин бала бакчадан. Анан ошо кечинде эле тамак жасап, үлгүрбөсөм, негизи үй иштерине көп эме ала албай жатам да, жетише албай жатам да азырчы. Анан баягы дем алыш күндөрү эле, ишемби, жекшемби күндөрү тамак жасап, үй жыйнап, кадимкидей эле энелик милдеттеримди аткара берем да. Мен негизичи айымдарга, айрыкча энелерге аябай суктанам да, баа берем да, ушунчалыкчы. Себеби жумуш аткарышат, андан келип балдарына кам көрүшөт, үй оокаттары бар деген сыяктуучу. Анан сиз андан тышкары блог да тартасыз, ошонун баарына кантип жетишесиз, кантип убакытты бөлүштүрөсүз, ушул боюнча айтыңызчы. Аял заты баягы каалоо күчтүү болгондо, блог да жетишет, энелик милдетти да аткарат, жумушка да жетишет, жубай да болуп жетишет. Иши кылып аял затынын баягы оокаттары көп эмеспи? Жетишем деген аял заты жетишет, жетишпейм, буга меники эмес дегендер деле алар жүрө берет да. Кийинки образым болсо ушундай спортивный образ. Кепка, куртка, момундай бут кийим. Анан ушинтип алып, машинамды айдап алып кетип кала берем. Бул автолединин образы да. Айнур айым, айтсаңыз, ашканада кандай кожойкесиз? Өзүңүздү бир мактап этпейсизби? Ашканада мыкты кожойке мен деп айта албайм. Се дегенде андай эмесмин. Болгондой эле айтайын, орточо. Бирок тамактардын дээрлик көбүн эле жасайм да. Жасай алам. Ошону кечкиге монтип балдарыма тамак жасап берем. Түрлөп жанагындай выпечка, тияк, бияк деп андайларды да жасаганга убакыт жок. Бирок эми жасаса болот да. Мындан бир нече убакыт мурун ошол сиңдиңиз Гүлнур Асанова менен таарынышып жүргөнсүздөр, анан коомчулукка бул таарынышты чыгаруу эмне себеп болду? Эми бир туугандардын арасында боло берет экен андай нерселерчи. Бир гана биз эмес, пайгамбарлар убагында таарынышып бири-бирине
ошондой атаандаштыктар болуп келген да. Эми бизде эч кандай деле атаандаштык жок. Эми түшүнбөстүктөр болду да, түшүнбөстүктөр болду. Азыркы учурда мамилеңиздер кандай? Ошол боюнча толугураак айтып берсеңиз. Жакшы. Кечээ туулган күнүнө барып келдим. Баары жакшы. Жакшы. Анан ушундай учурда, мисалы, таанышкан учурда апаңыздар ортого түшүп калабы, кандай болот? Эми кандай десем, жок, ортого деле түшпөйт. Эми бизде андай деле аябай маанилүү мондай эме болгон жок. Ортодо түшүнбөстүктөр эле болду. Көпчүлүк учурда эми экөөбүздүн кандай десем, эми характерибиз ар башкача да. Ошо. А так баары жакшы. Характер башкача дегенде кандай болуп калат эжеке? Сиздики шайыр, Меники шайыр, ал токто. Баягы үйдөн кичинекеси деп баягы наоборот көбүрөөк эме кылчу да. Мындай тыпылдап баарын жасай берчү да. Мен окуум бүткөндөн кийин эле Бишкекке келе бердим. Көпчүлүк учурда жумуштун баарын тең ага жасатып койчумун да. Демек көп нерсе сиңдиңиз көбүрөөк жасачу турбайбы? Ашканага жакыныраак болчу турбайбы? Жакыныраак болчу. Азыр мен жакыныраакмын да. Ошо. Эми балалуу болгондон кийин ашканага хочешь не хочешь, каалайсың каалабайсыңбы, жакын болосуң да. I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? Анда эмесе мен тамагым бышкычакты, бир чыны чай чейли. Клубника в шоколаде менен чай берейинчи. Келиңиз. Урматтуу достор, мен сиздер менен коштошпойм. Кийинки маектерден көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Анда эмесе мен бир чыны чайымды чейин.